Ош мамлекеттик университети Евразиялык билим берүү мекиндигиндеги университеттердин алдыңкы 3 сабына кирди. Аталган сынакка Кыргызстандан сырткары Түркия, Индия, Латвия, Молдова, Армения, Грузия, Казакстан, Өзбекстан, Нидерландия жана башка 10дон ашык өлкөлөрдүн жогорку окуу жайлары катышкан. Эл аралык рейтинг негизинен университеттердин билим берүү сапатын комплекстүү баалоого көңүл бурат. Аталган рейтинг боюнча биринчини Аль-Фараби атындагы Казак улуттук университети, экинчини Россиянын өкмөтүнө караштуу финансы университети, үчүнчүгө Ош мамлекеттик университети чыкты. Бул ийгилик Ошму үчүн алгачкысы эмес. Наар агенттигинин евразиялык рейтингинде уже биринчи жолу эмес, бул экинчи жолу үчтүккө кирип атабыз. Бүтүрүүчүлөр, абитуриенттер университеттер тандарынын астында интернет мейкиндигинде издешет. Кандай университет мага кайсыл ылайык болот же каалаган адистик боюнча издегенде сөзсүз түрдө ал жерде эгер интернетте ошол Ош мамлекеттик университети ушундай ийгиликтерге жетишкен, ушундай рейтингтерден ушундай орундарды алып атат деген нерсе кызыктырат да. Эл аралык рейтинг көп кырдуу талап менен тандалат. Мурункудай окуу жайдагы академик профессорлордун санына эмес, билим берүүнүн сапатын аныктоо таптакыр башка нукка бурулган. Дүйнөлүк академиялык чөйрөдөгү университетибизге берген ошол эксперттердин баасы ошондой эле биздин университетке келип окуган чет өлкөлүк студенттердин саны, университетибизде эмгектенип жаткан чет өлкөлүк окутуучулардын саны, анан биздин өнөктөш башка чет өлкөлүк абройлуу ишканалардын окуу жайлардын университетке берген баалары биздин ушул рейтингдеги позициябызды аныктаганга жардам берди. Акыркы жылдары университет эл аралык мамиледе да аброю жогорулады. 30дан ашуун чет өлкөдөгү жогорку окуу жайлар менен тыгыз кызматташып келүүдө. Бул жерде чет өлкөгө чыгып бир семестр же бир ай ошондой убакытта окуп келгенде аябай чоң мүмкүнчүлүктөр бар. Мен кесибим боюнча Европа таанууда окуйм. Дипломат, переводчик кесибим. Германияга барып келдим. Эми Испанияга барганы даярданып жатам. Ошгу нам дали. Мен 5 жылдан бери Ош мамлекеттик университетинде иштеп жатам. Университет Испаниянын Кадиз университети менен кызматташат. Ошмуда бул жайда мыкты билим алуу үчүн бүт шарт бар. Ошол себептен эл аралык рейтингде алдыңкы орунда турганы сыймыктандырды. Ош мамлекеттик университетинин бүгүнкү күндөгү тажрыйбасын Бишкектеги жогорку окуу жайлардын алдыңкы университеттери да үйрөнүүгө кызыктар. Ош мамлекеттик университетинин рейтингде 3-чү орунду алышы бул туп-туура деп эсептейм. Себеби булар чындап келгенде туура жолго багытка түшүп, туура жолго түшүп, бардык жагынан өнүгүп келатышат. Анан биз ошол башка улуттук университетте иштеп атып, ушул жактардан академиялык мамилдүүлүктү өткөрүү биринчи эле ушул мамлекеттик университеттен баштайлы деп чечтик. Себеби булар бизге караганда бардык жагын жолго коюп, мындай өнүккөн университет деп эсептейбиз. Белгилей кетсек, Ош мамлекеттик университети 2022 жылы Кыргызстандагы өзгөчө макам алган 5 университеттин бири. Өлкөдөгү жогорку окуу жайлардын суроо талап рейтинги боюнча 5 жыл бери биринчи орунду алып келет. Ошмуда учурда 45 миңден ашуун студент 265 багытта адистиктер боюнча билим алып келишет. Зыйнат Ибраимова, Мунарбек Арзибек уулу, Улар Кайназаров, ЛТР, Ош шаары.